Сегодня второй день, как реализуется в Кыргызстане проект «Безопасный город». И сейчас мы находимся в Святая Святых, там, где проводится мониторинг всех нарушений. И по последним данным, почти 70% всех нарушений приходится на превышение скорости. Мухаммед Фаридович, позвольте презентовать вам работу Центра мониторинга ОВД МВД Крымской Республики. Структура Центра мониторинга сложена таким образом, что есть начальник, есть два начальника, заместителя начальника и четыре отдела. Отдел мониторинга и обработки данных. Меняет часть лицевой стороны постановления, это информация об оплате. И разъяснение, да? Да, разъяснение, как и где могут оплатить. Mm. Оплата будет происходить, значит, во всех банках, банковских терминалах. И нижняя часть – это выписка кодекса для разъяснения гражданину, который получил такое постановление. Урматту кыргызстандыктар, урматту шаардыктар. Биз өзү өкмөттүн атынан биринчи жолу ушул коопсуз шаар проектисинин долбоорунун ишке кириши менен баардыгын куттуктайбыз. Өзүңүздөр билесиздер, кечээ күндөн баштап бизде видео тартуулар, фото тартуулар жана көчүп жүрүүчү аппараттык комплекстер иштей баштады. Бул эми долбоордун абдан чоң тарыхы бар. 10 жылдан ашык убакыттан бери ушул ар кандай себептер менен ишке киргизе албай келатканбыз. Эми анын ар кандай себептери туура түшүнгөндүктөн, кээ бири туура эмес түшүнгөндүктөн, жетекчилердин өзлөрүнүн көз караштарынан, кээ бир убакта коррупциялык бир жеке кызыкчылыктардан ушундай жүрбөй келаткан. Анан эми өзүңүздөр билесиздер, канча жылдан бери бизде машиналар көбөйдү. Ошого жараша бизде машинанын кыймылы да көбөйдү. Ошого жараша бизде жолдо тартип бузуулар, жол эрежелерин бузуулар абдан көбөйдү. Мына ошого карата бул долбоорду ишке ашырууга биздин жарандарыбыз абдан көп талап койгон. Канча деген адамдардын өзүнүн өмүрү кыйылды, жаш балдарыбыз каза болду, кээ бир убактарда үй бүлөлөр жок болду, туурабы? Мына ошол себептен бул долбоор биз үчүн абдан маанилүү. Бул маанилүү деген жарандарыбыздын коопсуздугу, жашоосунун коопсуздугу, жолдо жүрүүнүн коопсуздугу бул абдан чоң маанилүү долбоор деп эсептейбиз. Биздин өкмөт куралгандан баштап, май айынан баштап биз ушул долбоорду ишке ашыруу боюнча чоң иштерди жасадык. Биринчиден комиссия түздүк, эксперттик комиссия түздүк. Кандай жол менен барабыз? Себеби дегенде бир да документ болгон эмес. Биз документтердин баарын иштеп чыктык. Техникалык талаптар кандай болуш керек? Техникалык экономикалык негиздер, канча акча каражаты кетет, кандай жол менен барсак биз бюджеттен чыгым болбой, бюджетке бир чыгаша келтирбей ушул долбоорду ишке ашырабыз деген ойлор абдан көп болду. Дээрлик 3-3,5 айдай ошол эксперттик топ биздин кызыктар болгон, тиешелүү болгон органдарыбыз, жетекчилерибиз, министрлерибиз баары кошулуп иштеп чыгышты. Андан кийин конкурс жарыяланган, билесиздер. Конкурста жыйынтыгын чыгара албай бир 3 айдай жүрдүк ал жерде дагы. Себеби дегенде ошол жерге катышкан компаниялар өзлөрү бири бирин арыз беришип ошол соттук чечимди күтүп калды. Мына эми азыр эми акыркысы ушул жаңы жылдын астында чечимге келип
Vega компаниясы ошо ишке киришти. Вега компаниясы жеңип чыкты. Бул жерден бюджеттен акча каражаттары өзүбүздүн мамлекеттик органдарга баягы тетиктерди сатып алыш үчүн керек болот. Бирок бул долбоордун иштешине бюджеттен акча каражаты сарпталбайт да. Кеч өтөн бери иштеп атканда көрүп атабыз, биздин жарандарыбыз тартипке абдан муктаж, тартипти колдоорун көргөзүп атышат. Муну эми жөнөкөй жарандарыбыз ушул тартипти сактап, бул ушул долбоорду ишке ашырууга абдан чоң талап коюшту. Эксперттер катышты, активдүү жарандарыбыз эксперт топто жүрүштү, биздин мамлекеттик органдар жүрдү, тиешелүү кызыктар компаниялар жүрдү менчик. Комиссияны түзгөндө комиссиянын составында эксперттер абдан көп болду. Мындан тышкары урматтуу депутаттарыбыз дагы абдан чоң салым кошушту бул жерде. Анан жанагындай жыйынтыгын чыгардык. Ошо мен айткым келет, ушу жөнөкөй жарандан баштап мамлекет башчыбызга чейин ушул долбоорго абдан кызыктар болду. Кызыктар болду. Депутаттарыбыз биз суранган мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү кийирип тез арада колдоп берип атышты. Президентибизди билесиздер, коррупциялык механизм болбош керек деген талапты абдан койгон, ошону көзөмөлдөп аягына чыгарганга дагы ал киши да жардам берди. Ошон үчүн мен ойлойм, бул проект биздин өзүбүздүн мамлекет үчүн, жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн абдан маанилүү. Кеч өтөн бери көрүп атабыз, соц тармактарда абдан чоң бири бирине мындай видео тартууларды жиберип атышат, бири бирин куттукташып. Мына жолубузда тартип болуп калды, жанагыдай микроавтобустардын баары тең бир линияга тизилип атат, тартипти сактап атат деп, бул абдан кубанычтуу. Себеби дегенде биз мамлекетти тартип жолу менен өнүктүргөн, бизге жеңил да болот, баарыбызга түшүнүктүү да болот деп ойлойм. Ошон үчүн биздин жарандарыбыз тартипке абдан мындай муктаж болуп десем, сагынып калганын көргөзүп турат да. Анан биз эми бул долбоорду ишке ашырууда көптөгөн убакытты кетирдик. Ошон үчүн мен жарандарыбыздан, мекендештерден кечирим сурайбыз өкмөттүн астында. Бирок эң башкысы биз ушул долбоорду ишке ашырып мына бүгүн баштадык. Азыр мына персоналдык маалыматтар башка өлкөнүн жарандарына кетип атат деген маалымат чыкпады. Ушул маселесин кандай чечесиздер? Эми өзүңүздөр ойлосуңар, бул кайсы коопсуздук болушу мүмкүн? Бир жараныбыз тартип бузду, биз жерден тиги жол эрежесин бузду деп ал коопсуздукку, мен деле мындай өтө эле мамлекеттик коопсуздукка тиешелүү бул жерде маселени деле көрө албай атам да. Эң башкысы биздин жарандын коопсуздугу. Ошол жолдон тебелеп кетпесин, тепсеп кетпесин, жолду тиги кызыл светофорго өтпөсүн, жөө жүрүүчү жерлерден айдап кеткендер бар, кээ бирин тебелеп көрүп атасыздар да. Мына ушулар, ушул коопсуздук бизди эң башкы маселе кылып тынчсыздандырат да. Ошон үчүн бул долбоорду ишке ашырып атканда ушул баардыгыбыз жапа тырмак колдогонубуз үчүн ушул болуп атат. Ушул долбоор башталып атат да. Пробка маселеси пайда болбодубу? Жакшы, баары тарбиялап айдап калыптыр, бирок унаа маселеси көбөйүп атат, күндөн күнгө көбөйүп атат, машиналар көбөйүп атат. Ошол маселени кантип чечесиңер? Бул долбоорду азыр баштадык, бул долбоордун ишке кириши биздин өзүбүздүн көптөгөн кемчиликтерди алып чыгат азыр. Жол белгилери, жолдун өзүнүн жанагы инфраструктурасы, жол түзүмдөрүнүн кандай, туура иштеп атабы, туурабы иштеп атабы, светофорубуз туура иштеп атабы, туура эмес иштеп атабы, жанагыдай жолдун белгилери туура коюлганбы, коюлбаганбы, ушунун баарын азыр алып чыгат. Себеби дегенде биздин жарандарыбыз азыр талашып тартыша баштайт да, өзүнүн укугун мен бузган жокмун дейт, биздин органдар болсо сен буздуң дейт. Ошондо келип анан чындык чыгат да, чындык чыгат, кээ бир жерлер оңдолот. Мына кечөө биз көрүп атабыз, бир жараныбыз видео тартууну жиберип атат. Мына мен таң калып атам, ушул восток 5 жактан, чыгыш 5 жактан ушунчалык микроавтобус тизилип калганын көргөн эмесмин деп. Ал жерде тизилгени, бул значит ал жерде биз жол кыймылынын ошол жердеги эрежесин оңдошубуз керек да, батыраак өтүп кетиш үчүн. Мына азыр бизге жараныбыз айтып атат, жараныбыз эмес, биздин командирибиз айтып атат, ошол жерде же жашыл светофор көбүрөөк күйүш керек. Же болбосо экинчи тилке менен, полоса менен, тилке менен анда уруксат беришибиз керек да. Мына ушундай ыкмалар менен кетсек болот. Анан азыр эми мен ойлойм, көптөгөн проблемаларды чыгарышат, чыгарышат, айтышат. Биз эми мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийлик сөзсүз түрдө оперативдүү түрдө мындай
чараларды колдонуп, биз тез-тез оңдоп, ушу жарандарыбызга шарт түзүп берген аракет кылабыз да. Бул эми кээ бирлер айтып атат, акча чогултканга депчи. Биздин максат акча чогултканга эмес. Эгерде тартипти бузбасаң, төлөбө. Тартипти бузбай, айдап, өзүңдүн эрежең менен жүр, эч ким штраф салбайт да, айып салбайт, айыппул салбайт да. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин максатыбыз акча топтоо эмес, биздин максатыбыз ар бирин мыйзамдарды сактаган, анын ичинде жол эрежесин сактаганга алып келишибиз керекпиз. Мурушуну ишебиз. А Кооптуу шаарды ишке ашырууга канча каражат кетти? Азыр эми биз конкурс түрүндө алганда ушу 5 жылдык кылып алдык. 5 жылда мисалы үчүн орточо канча жол эрежесин бузуу тартиби катталат? Анан ошондон чыгарып отуруп бир 32 миллион сомдун тегереги болот деп атабыз, э? Шыкташ Мурзанович. ТЭО боюнча. ТЭО биздин технико-экономикалык негизибиз бар. Бир жылда баланча тартип болот, тартип бузуу болот. Анан ошондон чогулган акча мынча болот депчи. 10 миллион 600 штраф болот 5 жылда, э? 5 жылда. 5 жылда. Прогнозуңар барбы? Эми бул мындай да. Биз мисалы үчүн негизинен канча тартип бузуу болушу мүмкүн деп башка мамлекеттердин дагы мындай таанышып чыктык да. Бизге окшогон орточо шаарлар кандай болот, чоң шаарларда кандай болот, бизге окшогон жарандарыбыз, жарандары канча тартип бузат, ушулардын баарын эсептеп чыгып жана примерная статистика. Примерно. Мен ойлойм андан аз болот го депчи. Себеби дегенде биздики мына кечээ 700 деп атпайбы? Барган сайын тартип сактай баштаса бузуулар азаят да. Значит акча түшүүдө азаят да. Бул көбөйбөйт, бул азаят. Биз ошон үчүн биз орточо бир эсебин алдык, мен ойлойм азыраак болот депчи. А эң башкысы бул айып пул салуу жанагы тартип бузуп айдап аткан айдоочуларыбызды анан жанагыдай жүргүнчү, жөө жүргүнчү катары бузуп аткан жарандарыбызды тартипке салат. Ар ким ойлонот мен бул жерден өтсөм тартип бузуп коем, мага эртең айып пул келет депчи. Спасибо всем, удачи. Побольше участвуйте, активнее. А можно к вам вопрос? Да. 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 Да